саламатсыздарбы мектептерге келген жаңы компьютердеги офистик программаларды кантип иштетүү керек офистик программаны иштетүү үчүн пуск кнопкасын басабыз андан кийин бул жактан офистик программалардын ичинен Word тексттик редакторуну ачып көрөбүз Word тексттик редакторун ачканыбызда төмөнкүдөй болуп жүктөлөт жүктөлгөнгө чейин бир аз күтүп турабыз Бұл жерден ушундай терезе чыгат Бұл терезени жабабыз терезени жапкандан кейін дагы бир аз күтөбүз андан кейін бұл жерден принять баскычын басабыз принять баскычын баскандан кейін кайра дагы ушундай терезе чыгат Бұл жерден далее баскычын басабыз андан кейін бұл жерден нет не отправлять дополнительные данные деген көзөнөкчөнү белгилейбиз андан кейін принять баскычын басабыз андан кийин готово баскычын басып коебуз жаңы документ ачуу үчүн бұл жақтан новый документ тандайбыз новый документ тандаганыбызда ә, word текстик редактору ушундай болуп ачылат бул жерде бизге билдирүү келген ә, Бұл билдирүүдө отузунчу январь эки миң жыйырма үчүнчү жылга активировать этиш керек деп турат эгерде биз офистик программаны активировать этпесек анда офистик программабыз иштебей калышы мүмкүн офистик программаны активировать этиш үчүн компьютерди интернетке кошушубуз керек эгерде мектепте интернет бар болсо мектептин интернетине кошсок болот эгерде мектепте интернет жок болсо анда телефон номерине точка доступаны жандырып wifi таратып компьютерди wifiга туташтырсак болот ал үшін оң тарапта глобустың ә, сүрөтү тұрады, ошол глобустың сүрөтүн бассақ, бұл жақтан wi fiдын тізмелері шығады, ә, телефондан таратылған wi ға тандайбыз телефонның атын андан кейін подключиться баскычын басабыз бұл жерге паролду ә, Парольді, парольді жазғаннан кейін, далее басқышын басабыз андан кейін да баскычын басабыз интернетке туташып атат мына интернетке туташты интернетке туташкандан кийин ә, офистик программаны активировать этиш үшін бұл жерден активировать баскычын басабыз бас Біраз күтіп күтүп турабыз эгерде возникла ошибка деп чыкса закрыт баскычын басып қайрадан активировать баскычын басабыз қайра активировать баскычын басабыз де ушундай ошибка деп чыга турган болсо закрыт баскычын жаап туруп кайрадан туташканга аракет кыласыздар бир аз күтүп турабыз идет загрузка деп загрузка болуп атат бир аз күтүп турабыз мына ушундай болуп чыгат андан кийин бул жерден подтвердит баскычын басабыз подготовка кыла баштайт дагы бир аз күтөбүз интернет эгер тез иштесе тез эле активация болот андан кийин бул жерден начало работы басабыз бир аз күтүп турабыз ушундай болуп ә, лицензиянын шарттарына ә, шарттарын кабыл аласызбы деп чыгат бул жерден принять баскычын басабыз мына бул жерден удемление ә, жок болуп кетет демек біздің ә, офистік программабыз активация болды. ушундай қылып активация қылып, офистик программаларды иштетсеңиздер болот ә, активация қылғаннан кейін кейін қайрадан активация сурабайт